Эртең буюрса, куттуу элдин ураны Манас аттуу иш чара болоюн деп атат Көк Сай айылында. Анан ошол жака буюрса даярдык көрүп атабыз азыр. Анан азыр Мамед экөөбүз айыл өкмөткө барып келатып, Мамед аке айтып атпайбы, ошо могу мен отурган жерде убагында атаң отурчу эле, баласы менен чогуу айдап отуруп баратам депчи. Буюрса, жакшы барып келели Манас айтуу фестивалине. Буюрса, Кудай айлана, жакшы жакшы өткөрөлү. Ошону аман эсен элге уят болбой, неметпей, жакшылап элди, коноктор тосуп, баарын жакшы жайгарып. Аман эсен барып келели. Могу азыр могу неге 0698-де баратабыз да, семеркадачы. Анан эң биринчи келгенде ушул Мамед аке менен атам отуруп айдап неме кылышкан да, заводской кезинде. Андан бери мына 2008-жылдан бери 13, 14 жыл болуп калды. Неме деп жаңы келгенде кандай эле, анан Мамед акенин могу ушу карап айдаганын арты мененчи, могу машина 15 жылдан бери кызмат кылып туруш керек. 15 жыл болуп калды. 8-жылдан бери. 15 жыл болуп калды. Ал убакта жапжаңы машина болчу, кокет эле, немеде карачы да. Жакшы карачы. Чымын отургузбачу, ушундай машина эле, идеальный, таза кармачу. Шаарга барып келчүсүздөр? Шаарга летний дөңгөлөк менен, все сезонго менен уруп барып келчү кышында. Атам бирок негизи машинаны жакшы карачу аябай. Жакшы. Таза. Карачу аябай. Жуудуруп, бат бат мен жууп калчумун да муну. Эртең менен жүргүзүп, 5 минут жылытмайча ордунан жылдырмайчы күтүп турчу. Анда бул жаңы неме жүргүзгөндө обороту көп болот экен инжектордо. Анан оборот азайганда отуруп машина айдачу. Бир жолу сәл неме болду эле, бир контрольный куюп калды жана мотор деген немени көрсөтөт да. Чакырды ошол жерге. Мамед аке, эмне болду деп байкадым. Ал любой машина сәл неме болсо деле ошондой немеси, датчик неметет экен да. Капоту көтөрдүм, автолду карадым, сууду карадым. Болду, баке, айдай бер, эч коркпо, бирдемке болсо мен жооп берем деп. Ошо мага ишенип айдап кеткен. Сизге ишенчи бирок? Катуу ишенчи. Машинаны жерге коюп койдум. Канча жыл бирге иштедиңиздер, Мамед аке? 5 жылбы? 5 жылдан көп болду. 5 жыл бул уже эсимде жок, көп иштедик. 2005тен баштадыңыздарбы, 2000? 2008, жок, 2000 6 келди. Ай, мурун мен эме, айыл башчы болуп, шаршамаганда, анан кийин окем келгенде айыл башчы болчумун Тамчылыкка. Анан кийин мага немени, айлык чогултасың жана налог. Анан кийин ой, ал колумдан келбей, тиги кетип калгам. Анан кайра келип мени шопур болуп жүр, эч болбосо деп. Ошо менен иштеп келатыр. Жакшы. Кийин анан Жакшы, 2008 машина келди. Ошо менен шопур болуп, до конца шопур болдум. Ошол, достор. Ар бир учур тарых болуп кала берет экен да. Бул семерканын биз табагында ошо атам айыл өкмөт болуп турганда айдап калганбыз. Анан азыр атам ошо тиги Мамед аке ошону эстеп атпайбы. Ошол боюнча машина. Сонун нерселерди айтып берди. Алла ыраазы болсун. Жанагы сөз бар го. Атабыз өлсө да атабызды көргөн өлбөсүн деген. Анан Мамед аке жакшы нерселерди айтып турат ар дайым. Эстелик болсун деп тартып койдук.